Мага тиешелүү болгон ошол үйүмө, квартирама кире албай жүрөмүн. Кайсы квартирасын сураган мен билбейм. Анын квартирасы бул жерде бар экенин мен да билбейм. Ушул кезгече. Ал данныйлардын арасында жогоруда сөз болуп жаткан үй боюнча эч кандай архитектуралык иш кагаздар чыккан жок. Мамлекеттик акт боюнча биз жооп беребиз. Себеби аны биздер да бергенбиз. Башкармалык тараптан курулуштун өз эсебинен бузууга туарыз келдиребиз. Менин квартирам турган жерге булар ушундай мыйзамсыз үй салып алышкан. Диларамхан Кожошова жолдошунун досу Кубанычбек Турдубаев аларга караштуу жерге үй куруп алганын айтып медиага кайрылды. 1996 жылы аларга барак тевиндеги 2 батир, Турдубаев болсо 1 батир сатып алышканын билдирүүдө. Кийин чет өлкөгө кетсек жерибизди менчиктеп турак жай түптөп алыптыр деп нааразы. 2 батирден сатып алуу келишими мамлекеттик каттоо кызматындагы документтер буга далилдейт. Көбүнчө башка жакта эметип жүргөмүн, бирок мен бул менин өзүм менчигим болгондон кийин сатып алгандан кийин менин колумда документ тургандан кийин мен канча жыл эме болсо дагы булар бузуп үй салганга акысы жок эле. Мен ушул жерге кире албай жүрөмүн. Мына коргон кылып тосуп койгон. Мен өзүмдүн мага тиешелүү болгон ошол үйүмө, квартирама кире албай жүрөмүн. Мен ошол жерге киришим керек, үйүмдү көрүшүм керек. Керек болсо менин да балдарым чоңойду, мен дагы ошол жерге үй салышым керек. А булар коргон кылып тосуп койгон, мени мына ушунча жылдан бери такыр бул жерге киргизбейт дагы. Ал мага сенин бул жерге киргенге укугуң дагы жок дегендей мамиле жасайт да. Кожошова батирден салыгын төлөп келгенин айтты. Өзүмдүн үйүмө киргизбей жатат деп Кубанычбек Турдубаевдин үстүнөн арыз жазып, Ош шаардык сотуна кайрылган. Бирок сот Турдубаев тарапка чеч берген. Эми облустук сотко апелляциялык арыз жазууга камынууда. Сот биздин эмебизди, дуарыбызды канааттандырып калтырды. Биз себеп дегенде мына немелерди препятсияларды алып, биз өз квартирабызга киребиз дегенде ошону канааттандырган жок. Бирок сот ошол эле чечимде жазып атат, что бул жерде действительно экинчи квартира менен үчүнчү квартира бүгүнкү күндө законный ээси Кожошова Дилерамхан деп тапты. Биз апелляцияга даярданып атабыз. Талашка түшкөн жер Ош шаарынын Ленин көчөсүндөгү 269 дарек. Учурда ал жерде 2 кабаттуу үй бар. Нааразы болгон тарап салынган үйдүн архитектуралык уруксаты жок деп билдирди. Бул маалыматты шаардык архитектурада ырастап жатат. Азыр жогоруда Ленин көчөсүндөгү сөз болуп жаткан үй боюнча айтсак, биз азыр башкармалыктын архитектик базасында данныйлар бар. Ал данныйлардын арасында жогоруда сөз болуп жаткан үй боюнча эч кандай архитектуралык иш кагаздар чыккан жок. Курулуштарды көзөмөлдөгөн мамлекеттик архитектура курулуш контролдоо башкармалыгынан аталган үйдү курууга ээси эч кандай уруксат кагаз көрсөтө алган эмес дейт. Мындан улам үйдү бузуп баштапкы абалына келтирүү үчүн алдыда шаардык сотко кайрылышмакчы. Ал жерде курулган курулуштарга архитектуралык уруксат документтерин көрсөтө албады. Тактап айтканда 2 кабаттуу үйгө жана Сиера аттуу кафесине архитектуралык уруксат документтерин көрсөтө албагандыктан бүгүнкү күндө биздин башкармалык тарабынан Ош шаардык сотуна доо арызга иш материалдары даярдалууда. Биздин башкармалык тараптан ал жерге курулуштардын эч кандай уруксат документтерин албастан курулгандыгы үчүн биз башкармалык тараптан курулуштун өз эсебинен бузууга доо арыз келдиребиз Ош шаардык сотуна. Жер Турдубаевка тиешелүү деп 2003 жылы Ош шаарынын ошол кездеги мэри Жантөрө Сатыбалдыев токтом чыгарып берген. Кожошова токтомдун мыйзамдуулугуна күмөндөнүп жатат. Мэриядан аталган документтер облустук архивде экенин, эмненин негизинде токтом чыкканын билишпей турганын айтышат. Токтом азыр мэрияда жок. Негизинен бул архив, бул архивге, облустук архивге өткөрүлүп берилген. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, мыйзамдын негизинде тартиптери бар өзүнө жараша. Ошол тартиптин негизинде кайрылган жаран облустук архивге кайрылса болот. Бул токтом кандай негизинде өткөрүлгөн, ошол боюнча кайрылса болот. Кадастр кызматы алгач аталган даректеги 2 батир Диларамкан Кожошованын атына, 1 батир Кубанычбек Турдубаев жананын жакынына катталганын билдирди. 2000-чи жылдардан кийин кайра каттоо учурунда бир гана үй болуп, ал Кубанычбек Турдубаевка катталыптыр. Бирок ошол эле даректе Диларамкан Кожошованын атына катталган 2 батир базада бар экенин ырастап, алар 2000-чи жылга чейин эле бузулуп кеткенин билдирди. Турдубаев мэрдин токтомун алып келгенде үйдү каттап бергенбиз дейт.
мэрия тарабынан токтом чыккан. Мэрия токтомду чыгаргандан кийин аны биз жергилтүү каттоо орган милдеттүү түрдө каттоого алабыз. Анын милдеттүү түрдө каттап беребиз аны. Эгер эч кандай тоскоолдуктар жок болсо. Бул жерде 2-чи, 3-чү жана 1-чи квартиранын укуктары катталбаганына байланыштуу, жер участогу бош болгонуна байланыштуу бизден мыйзам негизинде мамлекеттик акт даярдалып берилген. Мамлекеттик акт боюнча биз жооп беребиз. Себеби аны биз даярдап бергенбиз. Бирок мен маалыматтарга караганда, архивдик материалдарга караганда биз туура бергенбиз. Турдубаевтер Кожошованын айткандары жалган экенин билдирип, аталган үйгө эч кандай тиешеси жок деп жатат. 269-чу даректеги жер атадан балага өткөн мурас экенин айтып берди. 2000-чи жылга чейин эле үй салышканын, мураска калтыруу жөнүндөгү жана башка үйгө тиешелүү документтерди көрсөттү. Үйүбүз биз ушул 2000-чи жылы бүткөнбүз. 2000-2001 жылы бүткөнбүз. Ошол кезге чейин Кожошо жашап да келбеген, жашабаган да, көрбөгөн да. Ал айтып аткан 2 комнат квартира бул жерде турган мурун ушул барачный типтеги үй турган болчу. Тиги долбоор турган мекемебиз бар, анын артында турган эски зданиялар бар. Тиги ол Хрущев кезинде курулган, ага свет да тартылбаган, суу да тартылбаган, канализация да тартылбаган. Үйдү көчүдө болгон болчу. Кайсыл квартирасын сураган мен билбейм. Анын квартирасы бул жерде бар экенин мен дагы билбейм. Ушул кезге чейин 100% ага документтерибиз бар. Ушул Кожошова деген аферистканыз сотко берген бизди. Менин ушул жерде жерим бар, квартирам бар дегенине 27 декабрь күнү соттун өкүмү чыккан. Үй куруу үчүн архитектурадан уруксат алынганын, бирок 2010-чу жылкы окуяда ал документтердин айрымдары жоголгон дейт. 2010-чу жылдары болгон окуя бардын битке бардыгына тиешелүү болгон, бизге да битке тиешелүү болгон ошол. Ошондо битке жоголгон да биткен нерселерибиз, өрттөнө турган бир временкаларыбыз бар да ошол. Бул ушул үйдүн бүт топография эмелерин, разрешенияларын берген киши да азыркы заманына тирүү, ал деле айтып атат, мен жазгамын, мен бергемин, кандайдыр биздин архивибизден бул нерсе жоголду деп ал киши да мойнуна алып атат. Эскертсек, 2023 жылдын 27 декабрында талашка түшкөн үй боюнча сот жараяны өткөн. Учурда эки тарап тең бири бирин күнөөлөп сотко берүү үчүн даярданып жатышат. Кезинде мүлк талашкан жарандар жакын үй бүлөлүк катташтагы достордон болушкан, жерлерди да ооз эки келишим менен бирге алышкан деген сөздөр айтылат. Зыягүл Болот кызы, Алтымыш Жантемир уулу, Т-Медиа, Ош шаары.